Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин жазалоочу салатыбыз Италия салаты, рукала моцарелла. Бул салат үчүн кийинки азыктар бизге керек. Бул сыр моцарелла, вяленые черри, кургатылган помидор, майга ачыланган листья салата, лулороса, анан рукала. Крем-бальзамик соус, анан кийин бальзамический соус керек. Анда эмесе жазалышына өтөлү. Биздин рукала моцарелла Италия салаты даяр болду. Тамагыңыздар таттуу болсун.